Бойдок кыздарга үч эскертүүм. Биринчиден, эч качан арак ичкен балага жакында барба. Арак ичтиби, ал өзүнүн эшигин өзү ачып бүттү дегени. Кийин ташташ өтө кыйын. Алкоголь ушундай нерсе, аң сезимге, мээ сезимге, ички сезимдерге чейин таасирин берет. Сенин любовуңду уруп ойнобойт. Ичкен адамдан жаа бою качышың керек. Бул дегени ичкен адам болбойт деген эмес. Болгону сен жашоону жаңы баштап атасың. Ал ичип, сасып келип аткан болсо, кантип өзүңдү арнап багыштайсың, ошого таң каламын. Бүгүн любовницалар, любовь болуп ортого алкоголду, винону, вискини, пивону, электросигаретти ортого коюп сүйүшкөндөр өтө көп. Жөнүндө марына жеп жүрүп үйлөнүп кеткендер өтө көп. Жашоону өтө жеңил ойлошот. Анчалык жеңил болбо, урматтуу эже кардашым. Ал эми экинчиден, наркоман балага жакын да барба. Кийин өкүнөсүң, таштап кетет го, адам болуп кетет го деп тийгениң менен наркотикти ташташ өтө кыйын. Адам кээ бир учурда аракты дагы таштагандар көп. Бирок сигаретти дагы таштагандар көп. Бирок торт жеп жүрүп ушундай таттууларды таштап жибергендер көп. Бирок бул наркотик жеңил нерсе эмес мекендешим. Ата энеси өтүп калса ошого чыдайт. Кызы кээде таштап кетсе ошого чыдайт. Биринчи сүйүүчүсү таштап кетсе ошого чыдайт, бирок наркотиксиз тура албайт. Ал эми үчүнчүдөн, мекендешим, апасын сыйлабастан апасына кол көтөргөн, атасын урган балага эч качан жакында, урматтуу эже кардашым. Бүгүн апасын уруп атабы, сен сүйүнбө. Апасын урдуруп койдум, апасын уруштуруп койдум деп. Апасына кол көтөргөндөн кийин сен ким болуп калыпсың ага? Мен өтө таң калам, ушу кыздардын кантип парасаты жетпейт, кантип акылы жетпейт деп. Сени жактап, сени колдоймун деп апасын уруп атабы, эртең сени жөн эле урат. Сени кичине жакшыраак кыз келсин да алдыга. Сени жөн эле адам катары көрбөйт. Ошон үчүн айтам, маани бер. Апасын өтө сыйлап урматтап атабы, чекпейби, ичпейби, иман жолундагы иргети. Акчаны чогуу табасыңар, бососуңар бапканы. Балаңызга Абдышүкүр деп ат коюңуз. Абдышүкүрдөй аалым болсун, Абдышүкүрдөй динди колдоочу, коргоочу, исламдын колдоочусу, имандын коргоочусу деп жакшы ниет тилек максаттар менен элге, жерге, Кыргызстанга, бүткүл үммөткө кызмат кылган улуу инсан болсун деп Абдышүкүр деп ысым коюңуз. Абдышүкүр ысымынын мааниси абд, кул, пенде Кудайдын кулу дегенди билдирсе, ал эми экинчи бөлүгү мекендешим аш-шакур, абдан ыраазы болуучу, жакшылыкты көп баалоочу Аллахтын көркөм ысымдарынын бири болуп эсептелет. Биле бериңиз мекендешим. Ошондуктан Абдышүкүр деген аттын түзмө-түз мааниси аш-шакур болгон Аллахтын кулу же Аллахтын пендеси дегенди билдирет. Ал эми кыска нуска тактуура тарыхына токтоло турган болсок, араб өлкөлөрүнөн келип чыккан ат. Кийинчерээк ислам дини тарагандан кийин бизде өзгөчө казак, кыргыз, өзбек, тажик, татар ушул мусулман өлкөлөрүндө көп колдонулган ысымдардын бири бул Абдышүкүр болуп эсептелет мекендешим. Эл арасындагы түшүнүк өзгөчө не? Шүгүрчүлүк, имандуулук, сабырдуулук, кичпейлик, жакшылыкты баалай билген адамга карата айтылат бул ысым. Ошондуктан ысым мекендешим адамдын тагдырына түзмө-түз таасир берет деген маселе жок. Бирок жакшы ысым койсок, ошого мотивация болот, ошого дем күч болот. Ошондой болоюн деп аракет кылат. Абдышүкүр өтө жакшы ысымдардын бири экен. Өзүбүздүн устаз Абдышүкүр барбы? Абдышүкүр устазыбыз ар дайым жүзүнөн нуру кетпеген, жылмаюусу кетпеген, элге, жерге ар дайым агынан кызмат кылган улуу устазыбыз. Алтын башы аман болсун. Эгерде мындай көчөдөгү стиль менен сүйлөй турган болсок, устаз келген учурда шляпабызды жерге коюп, ага тазим кылабыз. Устаздын урматы өтө чексиз. Устаз келген учурда ордумдан тура коем. Себеби устаз келди да. Бул урмат-сыйды билдирүү максатында. Золотой адам да. Эриңиз үчүн, эркектер үчүн жакпаган 3 нерсе. Биринчиден, урмат-сыйдын жоктугу. Дайыма кемсинтүү, шылдыңдоо, пикирин такыра албоо. Адам катары көрбөйт кээ бир аялдар өзүнүн күйөөсүн. Эр катары, банк катары көрөт, акча катары көрөт, бирок адам катары көрбөйт да. Аял катары сыйлап ордунан туруп деген кылыш жок. Жана бир шорба кылса дагы күйөөсү кылат, бир жерге палатка тиксе дагы күйөөсү кылат, үйдө төшөк жыйнаса дагы күйөөсү кылат. Кыскасы көчөдөгү дагы, үйдө дагы ишин эркектер кылып калган семьялар жок эмес, бар. Аял шеф, ал жерде ханзада, падыша, өзүнүкүн бербейт. Күйөөсүн башкарып алган. Башкарып аламын деп ниетине жетип алган.
ошондой аялдар жок эмес. Ал эми экинчиден ишенимсиздик жана калп айтуу. Калп казаны кайнабайт. Күйөөң билбейт деп ойлойсуңбу сен калпыларыңды? Эриңиз билбейт деп ойлойсуң. 100% билип турат. Ал ошол сөздү кайра сурап атабы? Ал уже билип бүткөн чындыкты. Болгону сизден варианттуу угууда. Канча вариант менен кантип айтасыз? Аял киши чынап негизи жалган айтыш аял киши үчүн эмес да. Баары билдирип коет. Бир жума мурда башкача сурайсыз, бир жумадан кийин башкача сурайсыз, баары толтура варианттарды айтат да. Калпы жөн эле билинип калат. Ошондуктан алдоо, жашыруу, убадага турбоо мамиледе өтө жаман нерсе. Эже карындашым, кулагыңызга күмүш сургак кылыңыз буну. Ал эми үчүнчүдөн тынымсыз сындоо жана нааразы болуу, намкөрлүк кылуу. Эч бир нерсе жакпайт да бул кызга. Жада калса телефон жөн карап туруш дагы жакпайт. Ошо дагы нааразы. Мороженое жейби, торт жейби, бир нерсеге кирип ар дайым. Элдер мечтать этип жүргөн мантыларды алып бересиң, тортторду алып бересиң, машиналарды алып бересиң, кийимдерди алып бересиң, баары намкөр да. Шүгүр кылганды билбейт. Бир жакшылыкты билбейт. Шүгүр кылса көбөйөт. Намкөрлүк кылып ал жакпады, бул жакпады деп турсаңыз, сизге не кылсын? Эч качан кылбайт. Кылбаштыктын жолун кылыштыкка кылат эркек киши. Себеби разы эмессиз да, сиз эч бир нерсеге разы болбойсуз баары. Алып бергенден кийин эртең дагы чыгасыз. Мындай экен, мындай экен дейсиз да. Ошон үчүн сиздин характериңизди билип бүттү да ал. Албетте бул аялдарга дагы жакпайт көп учурда. Негизгиси муктаждыктарды урматтоо, ишеним жана түшүнүү эки тарап үчүн дагы тең маанилүү мекендешим. Кээ бир өтө сулуу жинди аялдар бар. Өтө сулуу, бирок характерге түшүнүк болбойт да. Бир карасаң ТТХсы 1000 сөз, миллион сөз, секундага миллион сөз сүйлөйт, ооздон кайсы сөздөр чыкты, деп отуруп каласың да, кайсы бирине сүйлөгөнүн түшүнбөй каласың кээде. Укканга кулагың жетишпей калат. Ушунчалык тез сүйлөйт. Карасаң эле бир учурда аждардай келип, мынандай кылып бир жериңди бууп, бир жериңди жулгагыдай болот. Өтө сүйөт, өтө күлдүрөт. Семьяны бардыгын күлдүрүп коет. Мына бирекелерди айтып берип, нерселерди барамдап, күйөөдө эки жака тынбастан бир нерселерди бышырып берип, сени шириндик таттуулардан баштап тамактарга сонун колу гүл болот алардын. Сонун. Бардыгы сонун, күлөт. Анан кийин эле кичине меймандагы коноктор башкасы кетип карасаң, күнөөдө өзү жалгыз элеп отурган болот. Алдыга келесиң, аны угасың. Ал айтат 180 та сөздү дагы айтат аякта, сен андайсың, мындайсың деп качасың деп. Баа жерде ушундай нерв болуп кетесиң, кызарып, өзүң кылбаган иштерге дагы жебеген самсага акча төлөгөндөй болосуң. Бирок таштап кете албайсың, кетип кала албайсың. Ошол жерде кучактайсың, колуңду аласың. Баягы жинди аял дагы бир өзүнүн жиндилигин жагат да. Ошол жерден эле туруп, баягы көз жаштар дагы жок, эчтеке жок, дагы бир башка адамга айланат да. Бул аялдар негизи өзүнчө бир аалам. Мындай аялдар кимге туш келген болсо, бул эң чоң бакыт мекендешим. Чындыгында алардын ачуусу бат келип калышы мүмкүн. Чындыгында экен? Ачуусу бат келиши мүмкүн экен. Бирок ичинде бир кири жок экен да. Бир нерсени мындай үстүртөн карап коюшу мүмкүн, жеңил карагандай болуп, сизге жеңил сезилип кетиши мүмкүн, бирок көңүлүндөн терең ойлонот ошол нерсе үчүн. Бул аялдардын кадырына жетиңиз. Кимдин ушундай аялы болсо, ошол аялдын кадырына жетиңиз. Ачуусу бат келген аялдар сөзүн айлантпайт да, түзмө-түз айтат, бетке түз айтат, кыйкырса да бат басылат. Ачуусу баягы отко окшош да, дароо өчөт, дароо жанат. Көпкө таарынып жүрбөйт да. Ушундай болуш керек, таарынбаш керек мусулман. Биринчи, анан экинчиден жагымсыз нерсени көрүп туруп, унчукпай койбойт да. Дароо бетке айтат, дароо бүтүрөт. Оюн ачык айтат. Ичинде кири жок да, себеби дароо ачык керек булар. Ичинде кир кармабайт да, сактап жүргөнүн каалабайт, өзүндө башканда кыйнагысы келбейт. Мындай аялдар негизи өтө мээримдүү болот. Алар чындыкты сүйөт, жасалма жашоону жаман көрөт. Алар сүйөт, жасалма эмес да. Иллюзиянын ичинде жашабайт алар. Анткени жүрөгү таза адам жасалма боло албайт экен да мекендешим. Ошон үчүн алар менен жашоо оор эмес. Ачык, анан түшүнүктүү да алар. Эгер кимдин аялы ушундай болсо, барып пешенеңизин өбүңүз аялыңыз. Машина үйрөнүп жаткан келиндер 3 нерсени сактаңыздар. Биринчиден инструктор. Үйрөтүп жаткан адам күйөө болбошу керек, күйөөңүз болбош керек. Экинчиден машина күйөөңүнүкү болбош керек. Ал эми үчүнчүдөн машина айдаганда күйөөң жаныңда болбош керек. Кичине айдасаң эле, стоп, токто, үзүп алдың, мотор кана, ана шышып калды, двигатель кана, регулятор үзүп алдың го, рол кана дейт да. Өтө кыжалак кылып, стресс кылып, колдоруңуз титиреп, кайга айдаганын билбей каласыз да. Айтайын дегеним,
Kүйөөңүздөн үйрөнүңүз деді карындашым. Эриңиз үйрөтпөсө ким үйрөтөт машина мингенди? Бул албетте тамаша катары айттым. Эриңизден үйрөнсөңүз мындан өтөрү жок. Мисалы да, бул жөнөкөй эле колдонгон нерселер. Мисалы, жеңем телефонду жоготуп кетсе, сиз iPhone 17 алып бердиңиз, мисалы үчүн. iPhone'ду жоготуп кетсе, это просто имущество. Не ыйлайсың, не стресске батасың. Сен жаңы алабыз деп эртеси күнү жаңы алып берип коеюн. Болду, ошондо сүйүү. Ошол сүйүү мисалы үчүнчү. iPhone'у жоголуп калса, бирдеке ремень түшүп калса эле, кана мен алып бердим эле, дей берсеңиз, кайсы любовь, кайсы сүйүү? Сүйүүнү таразыга салганда ошол нерселер менен эле билип койсок болот да. Тарбияны билиңиз, тартипти билиңиз. Мисалы, сиз жеңесизби, күйөөңүз качан могу стакан каерде туруш керек, ошону жакшы билип алыңыз. Күйөөңүзгө жакпаган нерсени кылбаңыз үй ичинде. Аялдар ар дайым өзүнөн күчтүү эрге тийишти каалашат. Ар тараптан куда жактар сүйлөгөн учурда дагы паланчанын күйөөсү, паланча подушкабыздын эри, болочоктогу эри Англияда окуп келиптир, Америкада окуп келиптир, Гарвардда бүтүрүптүр. Мындай товар туштары жакшы, колу жөнөмдүү жигит экен, акча табат экен, макырга мындай нерсе бериптир деп кыздар тарабынан өтө гыйбат ушактын ортосунда туу чокусунда каласыз. И бул нерсе боло турган маселе да мекендешим. А биз эркектерге туура келсе болду да. Сулуулугу да шарт эмес, башкасы да шарт эмес. Главный бири-бириге ступенькалары туш келсе болду. Ал кедейдин кызы, байдын кызы айырмасы жок, үйлөнө берет. А бирок кыздар тараптан аялдарга негизи эле бул система бар. Анан кыз бала байлыкка карайт экен деп туруп, жаш баланын ишин кылбашыбыз керек. Кафе, ресторанда идиштерге маани бериңиз. Таза жуулабы, жуулбайбы? Биз балдарды атайын WhatsApp группа ачып койгонбуз. Кайсы жерге халал кафеге кирип калсак, тазалыгы жакса, башкасы жакса, группада айтып коебуз, Бишкектин фаланча жеринде ушундай кафе бар экен деп. И ошол жактарга барып калганыбызда биз ошол кафеге киребиз да. Ишеничтүү болуш керек, адал болуш керек, таза болуш керек, кыргыздар колдонсо андан жакшы. Ушундай өзүбүзгө тиешелүү адрестерди жазып коебуз да. Мен жөнөкөй эле мисал айтайын, мына стакан таза көрүнүп турат сиздерге. Бирок жыттасам азыр өтө сасык алкоголдун жити келип атат да. Айтайын дегеним, но жөн эле көтөрүп ичкениңиз жакшыраак да, муну ичкенден көрө. Бул адам тазалык маселесинде колдо жеш сүннөт го. Колдо кантип жейсиң? Бизде гигиена деген нерсе бар, кашыкта жейсиң. Кашыгыңа канчадан оозуга кирип чыгат, мисалы үчүн. Колум ишеничтүү, бир өзүмдүн оозума кирип чыгат. Кашык канчадан оозуга кирип чыгат, мисалы үчүн. Көрдүңүзбү? Гигиена, чыныгы шарият үйрөткөн гигиена кандай? Биз ойлоп тапкан гигиеналар кандай? Айырмачылык албетте бар. Ошон үчүн тазалыкка аракет кылайлы мекендешим. Но жит менен азыр бирдеке жегенге коркосун да. Көп оорулар, башкалар азыр эсепсиз. Адамды карап туруп, Кудайга нааразы болгон адамдар бар да. Ал сиз кантип ыраазы болосуз, ыраазы кыла аласыз ал адамдарды. Чынында эле. Кудайга нааразы болгон адамды сиз кантип ыраазы болосуз, ыраазы кыла аласыз. Жараткандын өзү ыраазы кыла албай атат аны. Намкөрдүк кылып атат. Ага Россияны берип койсоңуз ал тойбойт, ал мага жетпейт деп тура берет. Сиз кимдин ыраазычылыгын издешти билиңиз. Чындыгында билишиңиз керек. Негизги муктаждыктар аялыңыздыкы барбы? Кийими бар, жеши бар, ичиши бар, жашашы бар. Ашыкта нерселер талап кылып атабы? Мисалы iPhone 15 бар, iPhone 17 алып бер деп мындай кылып бүттөн ичинде туруп алдыбы? Ал шарт эмес. Главный телефону бар аны. Колдонуп атат, иштеп атат. Биз деңгээлибизди билишибиз керек да. Бизге керектүү муктаждыктар бар. Анан биз мындай керек учурда алып койсок жакшыраак нерселери бар. Мына мисалы ошо телефон. Мисалы ошол мисалы бирөөдө Матиз бар, 570 алып бер дебеш керек да резко. Учуру менен болот, бардыгы шашпай турабы. Азыр Матиз минип турат, анан алабыз башка жер. Айтайын деген шүгүрчүлүк маселесинде бүгүн жаңылыш пикирде болбошубуз керек.